Кутмандуу таңыңыздар менен жаңы кошулган көрүүчүлөрүбүзгө жакшы маанай каалайбыз. Таңкы мейман түрмөгүн баштайбыз. Келген меймандарыбызды жакындан тааныштырып өтсөк. Жалал Кудайбердиев Өзбекстандагы этникалык кыргыздарга барган кыргыз делегациясынын жетекчиси. Кутмандуу таңыңыз менен. Ошондой эле Рустам Кенжаев кыргыз-өзбек факультетинин деканы. Өзбекстандан Кыргызстанга көчүп келген баягы делегациянын башчысы десек дагы болот, туурабы? Кутмандуу таңыңыздар менен. Кутмандуу таңыңыздар менен. Ушул иш-чара тууралуу айтсаңыздар, сапарыңыздар кандай болду? Эми азыр сөздү биздин агайыбыз баштасын, анткени бул киши мына кыргыз ошо көчүп келгендер кыргыздардын төрагасы, анан кийин ошо жетекчи жана делегациянын жетекчиси да. Бул киши бардыгы эң биринчи жетектеген киши болуп жетекчиси, анткени деген делегацияда биз бир 20 киши барганбыз. Ошол агайыбызга биринчи сүйлөсүн. Эми ошо 2000-жылдан баштап Өзбекстандан да көп кыргыздар бул жакка көчүп келе баштады. Кабарыңыздар бар, ошо Советтер Союзу тарагандан кийин ошол көп улуттар, элдер өзүнүн жана тарыхый мекенине көчө баштады да. Ошондой сыяктуу эле бизден да көп кишилер көчүп келди бул жака. Анан бул жака келгенде шартта шундай болуп калды. Өз улутун сактап калыш, улутунун тилини, маданиятын өнүктүрүп сактап калышыбыз келди да. Ошондой эле мана биз бияка келип элге кошулдук, адаптация болдук, жергиликтүү эл менен кыз алып, кыз берип, катышып, өзүбүз мурда этникалык кыргыз болгон болсок, эми жөн эле кыргыз болуп паспортту алышты. Мына азыркы учурда ошол мен билген Өзбекстандын Жизак, Сырдария облусунун өзүнөн деле 10 миңге жакын кыргыздар келишти көчүп. Эми ошондой эле азыркы учурда биз тыгыз байланышабыз Өзбекстанда туугандарыбыз, Өзбекстанда кыргыз эл менен барыштуу келишти болуп турабыз. Эми ал жакта ошо Советтер Союзу тарагандан кийин жана улут маселеси кичине кыйын болуп, тилде болуп калды. Азыр жанагы 16-жылдан бери Өзбекстанда жана президент болгондон бери саясат өзгөрүп, кыргыздарга да чоң мүмкүнчүлүктөр жаратылды. Тилини сактаганга, маданиятын өнүктүргөнгө кабарыңыздар бар. Өзбекстан президенти жакшы колдоп кубаттап атат. Башка элдер катары кыргыз элин деле мана Өзбекстандагы Манас айылын жакшы билесиздер, ошону бир үлгү сыяктуу айтсак. Бир эле Манас айыл эмес, башка жакта жашап аткан кыргыз айылдары деле башка улуттар катары айылдарды жакшы өнүктүрүп атат. Эми бул дүйнөнү мындай кененирээк алып карай турган болгондо карыз дүйнө деп айтып койбойду. Ал дегени киши мал мүлк же болбосо бир акча карызды эмес. Кең мааниде алып караганда бул үй бүлө алдыда, ата-эне, бала алдыда карызы бар. Ошондой эле эл алдыда, улут алдыда карызы болор экен ар бир кишининчи. Ошондой мен улутума эмне кылдым, элиме эмне кылдым деген сурооду бир жашка барганда ар бир акылдуу кишилер өзүнө берет да. Ошондой эле биз улут алдыдагы эң негизги максаттарыбыз ушул улутту сактап калып, улуттун жакшысыны ашырып, жаманын жашырып дегендей тилини, маданиятын сактап калыш керек да. Ошол багытта Өзбекстандан көчүп келген кыргыздар деле Өзбекстанды жакшы билип, эч жакта турган кыргыздарыбыз кыргыз маданиятын дагы өнүктүрөйүк деген сыяктуу биз кабарлашып турабыз. Анан ал жакка кабарыңыздар бар, 5-март күнү ушул 2023-жылы Манас айылында чоң майрам болду, ак калпак майрамы өткөрдү. Биз бул жактан ошо ак калпак жеткиргенге дагы кээ бир нерселерди жеткирип жардамдаштык, жакшы көрсөтүүлөр болду. Анан ошондой эле жакында Өзбекстанда Өзбекстан жалпы үйүбүз деген темада фестиваль болду. Ал жерде негизи кыргыз улутуга тийиштүү кишилер чогулуп, 1000ге жакын делегаттар барды. Ошол Жизак облусунун Музбулак айылында. Ошол жерге биз бул жердеги көчүп келген кыргыздар өзүнүн белек сыяктуу бир боз үйгө кичине акча чогултуп, ошо бир боз үйдү алып барып жеткирдик. Ошол маселеде Жалал
Кудайбердиев деген актив кишибиз башчылык кылды, апардык. Анан аябай жакшы иш-чара болду да. Ошол жерде биз көрдүк, негизи кыргыздарга ол айткан саясаттын өзгөргөндүгүн, аларды чоң мүмкүнчүлүктөр жараткан, эмин эркин жашап, ошол жерде өзүнүн да маданиятын өнүктүргөнгө чоң мүмкүнчүлүктөр бар экен. Ошол фестивалдын жанагы бир көрүнүштөрүнө видеороликтарды алып келип жазып келген, анан бир көрсө болот экен аны. Ошондой жанагы азыркы учурда эсе билесиз, көрүп атасыздар, мамилелер тыгыз болуп, барыш келиш, мына автобустар каттап атат. Азыр Өзбекстанда маалдар чек арада жабылып калган, азыр ачылып, сонун барып келиш. Жакшы, ошол жалгыз айтсаңыз, сиз негизи ушуну демилге көтөрүп турсуз, кыргыз китептеринде алып барып турсаңар, ал жерде Жомарт Бөкөнбаев атындагы кыргыз тилинде мектеп бар экен. Эң башкысы, ал жактагы кыргыз мекендештерибиз кыргыз тилин унутпай, кыргызча билим алышат экен. Эми ошо мына иш-чара жөнүндө айтсак, иш-чара мына жакында өттү. Ошо Өзбекстан жалпы үйүбүз деген темада да мына агайыбыз айтып кетти. Ошого анда деген этнофестиваль болгон үчүн бүтүн өзүнүн улуттук эмелерин көрсөтүш керек болчу да. Анткени ошо андан кийин ал жерде да өздөрүнчө абдан даярдыктар көрүлүптүр. Андан кийин биз да ошо Жизак областынын Бакмала районунун Музбулак айылдан көчүп келген жарандар бар да биякта. Ошо биякта иштегендер бар, анан Россияда иштегендер, башка көп чет мамлекеттерде иштегендер бар. Алар менен сүйлөшүп биз бир белек кылайлы деп жана боз үй анан китептерди алып барганбыз, 200 китеп. Айылга алып барып тапшырдык. Айылыбызда айта турган болсок, айылыбыз ошо чоң айыл өкмөтү, Музбулак айыл өкмөтү, ал жерде бир 5-6 айыл бар. Анан иш-чара өткөн жер биздин Музбулак айылы 21-чи орто мектепте Жомарт Бөкөнбаев атындагы. Ал жерде да бир 50-дөй мугалим бар. Общий жалпы санаганда бир 60-тай сотрудниктери бар экен. Ошо өзүбүздүн мектептен азыр эми чоңоюп, азыр типовой мектеп салынган. Мурда биз окуганда кичинерээк болчу. Азыр эми ошону өткүзүп келдик. Алар бизди жакшы тосуп алышты. Абдан мына көрдүңүздөр. Мына агайыбыз турат. Анан кийин бул жерде делегация медакадемиядан барды, анан кийин жазуучулар барды, Америкадан келген коноктор барды. Общий жалпысынан алганда бир 20 киши, 20дан ашты. Анткени биз жактан айылдан көчүп келген кишилер барды. Ошо абдан жакшы деңгээлде өтүштү да, өткүзүштү. Биз күткөндөн да абдан бийик деңгээлде өтүштү. Бизден барган мына ал жерде делегациянын ошо бир 90% ошо мына Кыргызстан жарандары да, эми Кыргызстан такыр Өзбекстанга барбаган, көрбөгөн кишилер ал жакты кызыгып барып абдан жакшы ойлор менен кайтышты. Анткени ошо биздин айылдын жашоосу, ошо жерде кыргыздардын жашоосуну көрүп абдан мындай кубанып келишти да, канаттандырып сүйүнүп келишти да. Анан кандай дейбиз, ошо деңгээлде өткүзүштү, абдан сонун деңгээлде болду. Ошо эми дагы айта турган. Ошол жактагы кыргызстандыктар эмне менен алектенишет экен, кайсыл кесипти аркалашат экен? Ал жерде биз эми Тоолуу район, ал жерде Тоолуу район, мына видеодо эмелерди көрүп атасыздар. Ал жерде эми ошо биздей эле чарбачылык эме менен алектенишет. Анан жалаң кыргыз айылдары бар, анан өзбек туугандар айылдары менен жашашат да. Бир айыл өкмөтүндө мисалы бизде бир 7 айыл өкмөтү болсо, ошонун бир 5-өө, 4-өө, 5-өө кыргыз айылдар. Ошо анан кыргызча кадимкидей сүйлөшүп жүрүшөт. Анан эми Өзбекстандын жарандары болгондон кийин алар өзбек тилин жакшы мыкты билишет, өзбекче сүйлөшүш керек. Мисалы биздин жарандар башка улут болсо деле Кыргызстанда сүйлөп жатпайбы, ошондой сыяктуу аларда бүт бардыгын билишет. Анан кийин кыргызча мектеп кадимкидей программасы, кыргыз тили бар. Анан ошо эми баары бир узак жерде болгондон кийин кандайдыр унутулбасын деген максатта ошо агайлар менен сүйлөшүп жана подарка алып барганбыз да, белекти. Абдан жакшы самалык болуп турат. Мектепте балдар билип чыгышат да, боз эмне, када салт эмне деген маселелер да. Ошондой алар да абдан кубанышты, абдан кубанышып ошондой
күтүп алышты, эми ыраазычылык билдиребиз го. Агайындардын айтып десе эле кетсек болобу? Биринчи анткендеги бул жерде айыл өкмөтү, мына агай айткандай бир миңдеген кишилер келди. Жөн эле айыл өкмөтү эмес, ал жерден бүт шаарлардан, акимияттардан келишти, маданият кызматкерлери келди, республикадан келишти. Абдан көп кишилер болушту да. Ошону бардыгын организовать эткен ошо айыл өкмөтүнүн башчысы Салайдын Нурман деген кишиге абдан ыраазычылык, ал кишиге анткени бүтүн ошондой кең көлөмдө өткүздү. Андан кийин мектеп жамаатыга Жунус Маматов агайыбызга мектепте болду бул иш-чара. Андан кийин бизди бүтүн ошо айлантырып, мына тоолуу район болгон үчүн ошонун директору бар, Кожон Сапаров деген агайыбыз бар, ал кишиге ыраазычылык. Депутаттарыбыз бар, Шухрат Байке Анарбаев деген ал киши. Анан кыргыз тилине абдан кармап жүргөн агайларыбыз бар, анан досторубуз бар бизди, Алымжан деген, Бахыр деген досторубуз бүт коштоп, бүт бардыгын бизге уюштуруп беришти. Рахмат аларга. Азаматсыздар жакшы самал болуптур. Рустам агай, сизге суроо аткым келип турат. Бул 20 кишиге жакын делегация барды деп атасыз, Кыргызстандан. Ошо делегацияда кимдер катышып, кимдер барды да? Эми анда Улуттук университеттен агай Мирсайыт ака барды, Анаркул. Анан бир топ медакадемиянын эжекейлери, агайлар бар. Медицина боюнча иштеген кишилер, врачтар барды, агайлар. Анан биздин актив ошо Өзбекстандан көчүп келген бул жерде аксакалдарыбыз бар эле, элдин кеңешин берип жүрө турган, элдин алдыда аброюу бар кишилер бардык да. Анан жанагы айтып кете турган жери ушул жак болду. 17 кыргыз мектебинин өкүлдөрү барды ошол жерге. Ошо эки облуста, мен билген Жизак, Сырдария эки облусунан 17 мектеп кыргыз мектеп да. Ошолор барды. Анан жанагы эмне мен электенет деген жерге дагы бир кошуп айтып кетким келет. Жакшы болот. Мал чарба, ошол эки тоолуу район бар, Бахмал Замын деген район бар. Тоолуу жерде жана мал чарба менен алектенишип, и ошол алма жетип кетет да, жанагындай бактар бар алма. Азыр ошо Бахмал алмалары десе бүт Өзбекстан, даже Россияларда да билет да. Бахмалский яблоко. Алыска тараган экен ошол жака чыгып, ал Бахмалдын алмаларына эми көрсөңүз, ал эми башкача алма. Чоң-чоң, таттуу, аябай. Бүт Өзбекстан Бахмал алмасы десе биринчи орунду коет. Ошо менен сыймыз. Анан жана чөл жерлерде эле кыргыздар көп. Алар фермер көптөрү фермерлик менен алектенишет да. Ал жерде жанагындай пахта, буудай, дыйканчылык менен алектенишип, өзүнүн жакшы күндөрүн көрүшүп жүрүшөт. 50дөн ашык мугалимдер эмгектенет деп айттыңыз да? Ошо 47 мугалим, анан жанагы персоналдар менен жалпысы менен 61 киши да. 2 этаждуу мектеп салынган. Мурда биз окуган маалда кичинекей болчу, азыр эми чоң бүт заманбап салынган да, стадиондору, бүт эми залдар менен абдан биз көрүп кубандык ошо. Азыркы мектеп директорубуздун да аларга ушул мектеп куралдары, китептер кыргыз тилинде кандай жетип? Ал жерде менимче Ташкенттен чыгат го дейм, кыргыз тилинде окуу куралдары. Анткенде Ташкенттен чыгат, бирок кыргызча тилде кыргызча которулган чыгат да, кыргызча окушат. Анан чет тилдери бар, анан кийин өзүнүн негизги тили өзбек тилине окушат. Бирок кыргыз тили деле кадимкидей биздин программалар кыргыздыкыдай бар. Мисалы Тоголок молдо, Токтогул бардыгын Жомарт Бокомбаевди кадимкидей окушат. Кыргыз адабиятын жакшы билишет. Кыргыз адабиятын жакшы билишет. Мына кечээ китепкана ачылды, китепканага деле бир миңдей китеп чогулса, ошондон бир 70%-ны деп ойлойм го мен, 70-80% кыргыз тилдеги китептер да. Кандай китептерди алып бардыңыз көбүнесе? Биз өзүбүз мына Чыңгыз Айтматовдун мисалы 10 тому, Кыргыздар деген бар 14 том. Андан кийин жанагы ыр китептер, Сынган кылыч Төлөгөн Касымбековдики бар. Анан жаш балдарга жомоктор бар. Дагы көп Ал Токонбаевдин эмелери бар. Анан кийин ыр топтомдору бар, мисалы 8 эме да, бүт ырчылар жөнүндө азыр атын да унутуп атам. Ошо жанагы биздин акындарыбыз жөнүндө да барган. Бардык китептер барды. Анча-мынчалары эми артынан барат, анткени деген границада көп көйгөйлөр, маселелер болот да. Эми ошолорду биз партия деп студенттерди алып кетишти, ушундай кичине жеңилдик болсун деп. Боз үй алып барып турсаңар, ошо боз үйдү тигип дагы мүнөздөп көрсөтүп бергендер болду? Боз үйдү ооба бияктан биз алганбыз, Ысык көлдөн алганбыз, аны туристтерди күткөн, атайын жасалган туристтерди күткөн 4 канат үй алганбыз.
бүт бардыгы мындай табигый эме да, азыркы эме жанагы темирден жасалып кетпейди, кандай эмес, бул бүт бардыгы ошо атайын табигый. Ошону алып бардык, тиккенди азыр эми өзүбүз да билебиз да, эми кыргыз болсок, анчалык деле билбесек да билебиз, анан айылыбызда деле билет экен анча-мынчалар, анан кызыгычтуу болуш керек. Интернеттен деле көрүп калып эле анча-мынчасын тиги коюшту да. Кошумчалай кетиңиз. Ошол жанагы боз үй маселесинде көп бирөөлөр айтты да, ошол жакта деле бар экен. Мына Каракалпакстан деген жактарда, Кашкадария, Сурхандария деген жерлеринде ошо боз үйлөр көп экен. Бар экен, ал жакта да өзүнчө боз үйлөр. А бирок могу кыргызда кичине өзүнө жараша касиеттери бар экен да. Айырмаланып турат болуш керек. Айырмаланып турат. Ошонун нагызы өзүбүздүкүдөн болсун, таза кыргыздын алса болсун деп ушул жактан алып барган зат. Болбосо ушунча жолдон алып барчу, кээ бирөөлөр ушул жерден сатып алып эле койсоңор болбойбу депчи. Анан биз айттык, жок, мына нагызы ошондой болсун деп койдук. Дагы бир нерсени айтып кете турган эме, бул жерде жана делегациянын составында биз, мен өзүм врачмын, хирургмун, 3-Детскийде, шаардык эмеде хирургмун. Ал жерден да биз 2 врачыбыз барды, медицина жаатында иштеген медакадемиядан барды, анан кийин башка медвуздардан барды, жора жолдошторубуз барды. Анткени деген ошондой да, анткени деген мына боз үйдүн каражаттары, китеп каражаттарын анткени деген бардыгы эме да, ошону биз чогуу алынган маселе да. Бул мисалы биздин досторубуз, больницабыз мага поддержка мындай көмөкчү болуп кетишти. Анткени ушу улуттук эмени көтөрүп атыпсың дегендей, биз да жардам берели дегендей болуп кетти. Рахмат сиздерге. Ыраазычылык билдиребиз. Боордош өзбек мамлекетинде турган жалпы этникалык кыргыздарга биздин Замана телебирибизден ысык салам жолдойлу. Сиздерге ишиңиздерге ийгилик каалайлы. Рахмат. Акыркы сапар болбосун. Дагы көптөгөн пландарыбыз бар, дагы немелерибиз бар, дагы ушундай демилгелерди көтөрөбүз деп атабыз. Анан бүт бардык ушуга катышкан эме кишилерге рахматымды айтып кетебиз, эме бардык кишилерге да. Анткени бир эле кишинин жумушу эмес экен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Замана өзүнүн көрсөтүүлөрүн улантат. Алдыда 4-чү мед айымдардын эл аралык форуму болуп өттү. Бул форумга биздин кабарчыбыз Элнура Кайнарбек кызы да катышып келген.